Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шариповичке. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизге терең урматтоомду жана ишиңизге ийгиликтерди каалоомду билдирем. Мен сизге экинчи ирет кат менен кайрылып жатам жана сиз менен жеке жолугушууну суранам. Сизге маалым болгондой, менин кенже кызым Турдали кызы Бурулай ала качуу салтынын жана Жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринин шалаакалык мамилесинин кесепетинен курман болгон. Сооронбай Шарипович, бүгүнкү күнү тергөө иштери аяктап кылмыш иши сотко өттү. Кайда гана барган жокмун, кимге гана кайрылуу жасаган жокмун. Мен чындыкты издеп, акыйкатка жетериме көзүм жетпей калды. Мен Бишкек шаарынын соттору кылмыш ишин карасын деген суранычым жерде калды. Бардык жерде бюрократия. Кызым Бурулайды акыркы сапарга узатууга, туулган күнүнө белек ордуна эстелигин коюуга көп чыгымдар кетти. Эми минтип кылмыш иштерди Жайыл районуна өткөрүп коюшту. Ар бир сот отурумдарына барып туруш менин үй бүлөм үчүн кыйын болот. Менин кызым Бурулай өкмөт кызматкерлеринин өздөрүнүн кызматтык милдеттерин так аткарбагандыгынын курмандыгы болду. Ошого карабастан биздин үй бүлөгө өкмөт тарабынан да материалдык жактан жардам көрсөтүлгөн жок. Сизге кат менен кайрылып, мени жеке кабыл алууңузду өтүнөм. Менин өтүнүчүм аткарылбаса, менин күйүтүмдү сизге жеткириш үчүн башка чараларды колдонууга муктаж болом. Терең урматтоо менен Кожоналиев Турдали.